Салам, достор! Силер Дизель каналындасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге момундай Canada Computers деген сайттан акча табууну көрсөтүп берем. Бул жерге ссылканы описаниядан алсаңар болот. Бул жерге кирериңиздер менен регистрациядан өтүшүңүздөр керек. Регистрациядан өтүү үчүн email, логин жана Telegram керектелет. Эгердеги описаниядагы ссылка аркылуу кирсеңер, могу эң астындагы invite код деген жерге өздүк код туруп калат, аны өзгөртпөй эле койсоңуздар болот. Андан кийин өзүңөрдүн аккаунтуңарга кирсеңиздер болот. Бул жерден мына аккаунтуңарга кирериңер менен бул жерден 60 доллар бонус катары берилет. Андан кийин үстүнө 11 доллар салуу менен силер күнүнө 2,5 доллардан акча табууга мүмкүнчүлүк алсаңар болот. Мына мен VIP 1ди алгам, уже бүгүн үчүнчү күн да. Уже мен бул жерден где-то бир 7,5 доллар, 8,5 доллардай уже акча тапкан болом да бүгүнкү менен. Бул жерден VIP 1дин баасы 71 доллар, 11 доллар саласыздар, күнүнө 2,5 доллардан табасыздар. VIP 2нин баасы 129 доллар, күнүнө 18 доллардан табасыздар. Ушундай көбөйүп отуруп, виптер канчалык көбөйгөн сайын акчасы дагы сатып алуу ошончолук көп болот жана күнүнө акча табуу ошончолук көп болот. Мисалы, VIP 4тү алсак, 593 доллар, күнүнө 164 доллардан табат экенсиздер. Бул жерден акчаны салуу үчүн могул жерден Home деген жерге киресиздер. Бул жерден депозит деген кнопканы басасыздар. Аны баскандан кийин могул адреске же болбосо могу QR код аркылуу сиздер акча салышыңыздар керек. Ушул жерге сөзсүз TRC 20 USDT деген криптовалютаны салышыңыздар керек, башканы салсаңар болбойт. Сөзсүз TRC 20 деген сетте болушу керек. Анан бул жерге келесиздер дагы, жөнүндө гана Recharge completed деген кнопканы басасыздар. Бул жерге акчаны ар кандай криптовалютный кошелектордон салсаңар болот. Мисалы, Faucet Pay деген бар, Trust Wallet деген бар. Мен көбүнчө Trust Walletти колдоном. Андан кийин заданияны аткаруу үчүн ушул Home деген жерден ылдыйраак түшсөңөр, моундай жазуу турат, «Миссия item» деп жазылып турат. Ушунун астында VIP 1 деген кнопканы басасыңар. Баскандан кийин бул жерден заданиялар чыгат. Мына, 24 саатта бирден аткарсаңыздар болот. Finish the task деген кнопканы басасыңар, экинчисин дагы ушинтип басасыңар. Анан баардыгы могу completed деген жерге түшүп калат. Мына, мен бул жерден уже 3 күндүн заданиясы бар. Могу бир, экөө бир күндүкү, бул бир, экөө экинчи күндүкү, анан бул бир, экөө үчүнчү күндүкү. Ошону менен мен алты задание аткардым. 2,5 доллардан 3 күндө 7,5 доллар уже акча таптым. Мына, Me деген жерди басып, балансымды карасак, 62,5 доллар деп жазылып турат. Бул жерден андан сырткары реферальный программадан акча тапсаңар болот. Мен ушинтип акча таптым. Азыр могул жерден обновление болсун. Так, обновление алып коеюн, загрузка болуп атат. Мына, мен бир адам чакыргам, ошол адам 11 доллар салган экен, ошо VIP 1ди сатып алган экен жана ошондон мага 1,1 доллар акча түштү. Мындайча айтканда, азыр 1 долларды эсептей турган болсок, 88 сом, где-то бир 100 сомдой мага бонус түштү да. Ал уже 2 күн болду салганына, уже ал 5 доллар акча чыгарып кетти. Бүгүнкү акчаны чыгарып кетсе, 7,5 доллар чыгарган болот. Мени менен чогуу иштеп баштаган, бүгүнкү менен 7,5 доллар уже акча чыгарган болот. Реферальный программаны колдонуу үчүн могул ссылканы башка адамдарга жөнөтөсүздөр. Алар ушул ссылка аркылуу кирип регистрация кылса, силердин рефералыңар болуп калат. Ал рефералыңар акча салса, ошонун 10%и, экинчи уровеньден 3%и, үчүнчү уровеньден 1%и акча түшөт. Эгерде адам ошо силердин рефералыңар 100 доллар салса, ошондон 10 доллар түшөт дегенди түшүнсөңүздөр болот. Эми бул жерден акчаны чыгарууну көрсөтөйүн. Ал үчүн Home деген жерди басып, Withdrawal деген кнопка турат сары кошелектин сүрөтү менен. Ошол жерге могул жерден адрести жазып алышыңар керек, USDT TRC 20 сеттеги, жана ушул жерге алып келип жазышыңар керек. Могул жерге үстүнө канча акча чыгарасыңар, ошону жазасыңар. Астына болсо регистрация кылып аткандагы паролду жазасыңар. Анан Confirm деген кнопканы бассаңар, успешно деп чыкты. Балансымдагы көргөнүңөрдөй 60 доллар болуп калды. Эми Trust Walletтен кирип текшерейин, акча түшүптүрбү, түшпөптүрбү. Мына, 15 доллар 23 цент бар болчу, мына, 17 доллар 73 цент болуп калды. Перевод сегодня деп чыкты, сегодня 18:31. Статус выполнено, плюс 2,5 USDT. Мына, достор, ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде кимге кызык болсо, ссылканы описаниядан алыңыздар.